Бирок экөөбүз мүлдөм эки мирдин адамы экенибизди түшүндүм, бирок душевно сүйлөшкөн жерлерибиз бар. Иә, Галымжан, мен сенден тоже кечирим сурайм, сага үмүт бергеним үчүн, сага «я» деп айтканым үчүн. Бирок чынында эле, возможно, мен Галымжанга шанс берсем, у нас что то получится деп ойлогонмун, бирок ичимдеги сезимдерим ачылган жок. Мен сени да кыйнагым келбейт и кечирим сурагым келет не только Галымжандын жанында, там участниктердин жанында, кыргыз эли, казак элинин жанында, потому что алар көрдү го бизди жуп, жакшы жуп чыгат деп. Бирок биз аракет кылдык, бирок экөөбүз бири бирибиздин адамыбыз эмес экенибизди мен түшүндүм. Кечээ ыйлаганым бар, иә, Нурсултандын артынан чыккан жерим бар. Эмне үчүн? Мен биринчи күнү айтып келем го, Нурсултан мага жакын адам, мен ага бауыр басканмын, анын бул жерден кеткенин каалаган жокмун. Ал дагы өзүнүн бактын тапканы ылайыктуу адам. Канча негатив кетип атат Нурсултан, бирок адамдар билбейт Нурсултан кандай адам экенин. Ошон үчүн мен кетпе деп.